Бул Сугуранын терезесинен карагандагы сырттагы көрүнүш. Ал дүйнөдөгү абасы эң кир шаарлардын биринде жашайт. Абанын булганганы мурунга чыттан турат. Керек болсо даамын татса да болот. Абадагы чаң тамагыңыздын артына жармашат. Менде абанын булганышын көзөмөлдөгөн аппаратым бар. Ал кир абада эң майда бөлүкчөлөрдүн көлөмү 2,5 экенин көрсөтүп турат. Бул өтө майда бөлүкчөлөр өпкөнүн ичине чейин кирет. Андыктан бул өтө коркунучтуу. Монитор 999 деген санды көргөзүүдө. Бул эң жогорку көрсөткүч. Коопсуз деңгээл 25'ten төмөн болушу керек. Демек бул коопсуз деңгээлден 40 эсе жогору. Сугуранын уулу болгону 5 айлык. Ал өнөккөт бронхит илдетине чалдыгып, 5 ай ичинде эле 6 жолу ооруканага жатып чыккан. Эгер ал түтүн абага чыкса эле дем алуусу оорлоп, беттери көгөрүп чыгат. Анан бейтапканага шашабыз. Абанын ууланышына көмүр жагуу себеп болгон. Шаардын калкынын 60% электр энергиясын колдонууга чамасы келбегендиктен көмүр жагат. Өкмөт чийки көмүрдү колдонууга тыюу салууга аракет кылат. Бирок таза көмүрдүн баасы кымбат. Улан-Батор 500,000 тургунга ылайыкташтырылып курулган шаар. Бирок учурда бул сандан 3 эсе көп калк жашайт. Элдин көбү айыл жерлерин таштап чыгып кеткен. Эриден эхустун үй бүлөсү мал багат. Бирок азыркы мууну малчылыктан кетиши мүмкүн. Эгер жаратылыш кырсыктары болбосо, биз айылда малчы эле бойдон калмакпыз. Өткөн жылдын ызгаар кышында алардын 20 жылкысы жана 30'dan ашуун кою кырылып калган. Ал эми бул жылы тескерисинче кар таптакыр түшкөн жок. Жайкы кургакчылыктан, катуу түшкөн кыштан биздин мал жоголуп бара жатат. Биз балдарыбыз үчүн жакшыраак мүмкүнчүлүктөрдү издешибиз керек деп ойлойм. Мен алардын малчы болушун каалабайм. Чамин Мункеми Улан-Баатардан иш издейт. Климаттын өзгөрүшү дагы бир үй бүлөнү элге жык толгон шаарга көчүүгө мажбур кылууда. Шаар калкынын көбөйүшү жашыл жайлоолору менен таанылган өлкөнүн түтүндөн арылуусун огоо бетер оорлотмокчу.